Бисмиллахи рахмани рахим. Намаз пендеге өзгөчө энергия, күч кубат берип турат. Бул нерсени биз иш жүзүндө өзүбүздүн дунган улутунан болгон устазыбыздын жашоосунда байкадык, көрдүк. Алла Таалам устазыбызды ырайым кылсын, жакынкы күндөрдө бул дүйнө менен коштошуп, дүйнө салды. Анын жашоосунда бул намаз өзгөчө мааниге ээ болчу. Ал күн сайын эртең менен саат 3, 3:30, 4, ушул убактарда ар дайым мечитке күндүн сууктугуна, ысыктыгына карабастан, жамгыр, карга карабастан ар дайым намазга келчү. Жана бул намаз анын бул дүйнөсүндө да чоң мааниге ээ болуп, өтө чоң таасир бергенин да байкадык. Анын дүйнөсүндө да береке болчу. Ошондуктан Алла Таалам Курани Керимде намазды эскерткенде көп жерлерде ырыскыны да бирге эскертет. Алла Таалам Курани Керимде мындай дейт: «Үй бүлөңдү намаз окууга буйру жана ага сабырдуу болууга көндүр. Биз сага ырыскы беребиз, биз сенден ырыскы талап кылбайбыз», — дейт. Бул иштин, бул ибадаттын акыбетин такыбалар билишет, көрүшөт дейт. Намаз ыймандан кийинки эле чоң мааниге ээ болгон ибадат. Аны кимде ким өз убагында таштабастан ар дайым окуган болсо, анын жашоосунда бакыт, нур, Алла Тааладан болгон ыраазычылыкты жана эгерде ал адамда кыйынчылык болсо, өтө жеңилдик менен кеткенин байкайсың. Алла Таалам баарыбызды жана биздин келечек муунду ушул улуу намазды өз убагында кунт коюп, берилип окууга насип кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.